Мына кечинде Конституциянын ошол жаңы оңдоо түзөтүүлөр жаңы долбоору боюнча талкуу чыгып кетти. Мына бир далай депутаттар кол койгон экен. Сиз бул түзөтүүлөрдү карадыңызбы? Оюңуз кандай? Депутаттар. Албетте, албетте карап чыктым. Бул бизге сунушталып аткан негизги мыйзам болгондуктан менин оюмча ар бир гражданин карап чыкты деп ойлойм. Мага ушундай таасир калтырды бул негизги мыйзамыбыздын долбоору. Менин оюмча ошол депутаттар өзүлөрү билбей эмнеге кол коюлганын өзүлөрү билбей калдыбы деген ой калтырды да. Анан мен ишендим. Анткени көптөгөн депутаттарга сураныч түшүп аткан, Конституциянын долбоорун бербей эле кол кой деп сураныч түшүп аткан деген сөзгө мына эми так ишендим. Анткени бул Конституцияны карап чыкканда, бул Конституция бизди Кыргызстанды бир кайта 20 жыл, 30 жылга артка алып барып кое турган конституция болот. Анткени бул конституцияда көптөгөн механизмдер, бул конституция президенттин диктатурасы, бул конституцияда бири-бирине туура келбеген структурада, бири-бирине жолтоо боло турган структурада жазылыптыр. Мисалы, элдик курултай жөнүндө жүрөт. Эгерде жогорку кеңешти бул конституцияда жазылгандай эле эл шайлап жогорку кеңешке келсе, анын үстүнөн эмне үчүн бир орган караш керек? Эмне үчүн ал бир органга жооп бериш керек? Элдик курултай кандай система, кандай принцип менен жыйналат? А эгерде ага жогорку кеңеш отчет бере турган болсо, эгер отчету жакпай калса эмне болот? Кандай чечимдер болот? 5 жылга шайлаган жогорку кеңеш парламентти дагы кандай орган үстүнөн көзөмөл кыла алат? Бул деген мыйзам чыгаруу, бийлигин дагы үстүнөн көзөмөл кылуу тоталитаризмдин, диктатуранын дагы бир механизми болуп калат сөзсүз түрдө. Бул деген таптакыр баардыгын президент өзүнө башкаруусунун алдына алат деген сөз. Бул деген толук президенттик диктатура. Бул деген бир адамдын баардык бийлик үстүндө үстөмдүгү деген сөз. Сот боюнча таптакыр эчтеке жок. Сот бою ушул эле бойдон керек болсо ушундан жаман тарзда иштейт. Демек биздин Кыргызстанда таптакыр акыйкат болбойт деген сөз. Демек биздин Кыргызстанда президент соттагы болот. Биздин президент мыйзам чыгаруу бийлигинин да үстөмдүгүн алат. Баардык тарапта президент өйдө болот. Бул Түркмөнстандын конституциядан ашып түштү. Бул деген биздин ушул эркиндикти алып келем. Ушул Кыргызстан алдыга жашасын, ушул Кыргызстан демократия болсун деп нечендеген эмгектердин баарын жокко чыгаруу. Бул 90 баланын өлүмүн Аянтта каза болгон 90 баланын өлүмүн түздөн түз жок кылуу алардын. Алар өмүрүн Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстандын демократиясы үчүн, Кыргызстанда диктатура болбосун, тоталитаризм болбосун деп канын төгүшкөн. Биз абдан кейиштүүсү ошонун баарын жокко чыгарсак, анда мен таң калам, биз кайка барабыз Кыргызстан? Мындай сунушка азыр ат улдук коом, саясатчылар, ушул парламентаризмди, демократияны колдогон адамдар каршы чыгышы ыктымалбы? Каршы чыгат сөз. Каршы чыгат. Каршы чыкканда дагы менин оюмча ошол конституциянын өзүнө кол койгон депутаттар дагы каршы чыгып өзүнүн оюн айтышы мүмкүн. Ушул Толук депутаттарга, мүмкүн. ушул конституцияга кол койгон 80 Бул жакын депутаттар депутаттарга өзүнүн кандай? чимкириги экенин далилдеди. Ошого кол койгон депутаттар. Мен ушинтип айтмагам. Башка эмне деп айтса болот бул жерде? Бул жерде эгер ошол жерге кол коюп атканда сен депутатсың, карап турасың. Тоталитаризмдин, диктатуранын баардык системасын, эң мыкты үлгүлөрүн алып келип коюшуптур да ошонун конституциянын ичине. Бул баардык бийликти мен басып жатам деген сөз. Айрым депутаттар бул боюнча эртең бир билдирүүлөр таратабыз, билбей калдым деген сыяктуу бир мындай кайрылууларды мындай жазышып атат да, буларга мен кандай? билбейм анысын. Эгер антип чыкса мен аларды кош колдоп кубаттайт элем. Аларды өзүлөрүнүн милдетин кайта айтып болгонун болгондой айтып чыкса, анда алар элдик жасаган болмок. Бирок бул конституцияга жалаң эле мен эмес, бүгүн көрөсүздөр, прогрессивдүү ойлонгон элдин баары каршы чыгат. Эл мына эми ойгонот, мына эмнеге баратканыбызды мына эл түшүнөт. Мен ушуну айтып жүргөм, мына эми ошол убакыт келе жатат. Бүгүн көрөсүздөр. Садык мырза,
ушул билдирүүңүздү расмий тилде да айткусуп. Я сегодня был просто поражен, насколько человеческая фантазия да может дойти до того при попытке установления диктатуры и тоталитаризма. Я да сегодня посмотрел, ночью посмотрел проект Конституции, и там просто я вижу попытку одного человека узурпировать власть, установить диктатуру. И так, если мы примем эту конституцию, Кыргызстан смело возьмет курс тоталитаризму. Это два срока президентства. Это придуманный народный курултай, якобы, который доминирует над Жогорку Кенешем и как бы заслушивает отчет. И это все специально созданные механизмы дублирования власти, а также попытка подмять законодательную власть. Это и путь самодержавию, понимаете? У нас будет не президент, у нас будет самодержавец, если мы примем эту конституцию. Эта конституция прекрасный пример того, что как может фантазия одного человека при попытке взять власть, до чего мы можем дойти. Если мы примем эту конституцию, это будет огромный шаг назад. Огромный шаг назад. Можно сказать, мы все начнем с нуля. Кыргызстан начнет все с нуля. Все эти попытки демократии, все это установленные какие-то достижения на наши Кыргызстан в демократическом плане будут отброшены назад, далеко назад. Я просто поражен, как депутаты могли поставить подпись под этой конституцией. Просто поражен. Я думаю, что они даже не знали, под чем они подписываются, понимаете? Они не знали. Может быть, они сегодня стыдятся, то, что увидев настоящий проект конституции, сегодня они устыдятся, я думаю. Так не может быть. Это если президент подминает под себя законодательную власть и судебную власть в эти власти, тогда что остается? Тогда это... У меня слов нет, как это можно назвать. Как вы думаете, каким будет реакция гражданского общества и народа? Сегодня ожидаю очень негативную реакцию прогрессивного части общества. Да, эта конституция еще... Проект Конституции не дошел до окраин, может, в регионах, конечно, будут обсуждения, но я сегодня ожидаю всплеск негодования. Потому что мы все забыли, получается. Мы забыли, что 90 молодых парней отдали жизнь за демократию, за прогресс, за будущее. Прошло всего-то 10 лет, и мы забыли все. Вычеркнули все, и мы возвращаемся к курсу диктатуры и тоталитаризма.